Биринчи байлык ден соолук. Бул турмушта ден соолук баарын чечет. Ден соолук үчүн күрөштө адамда ар кандай ой кетет. Ал эми бүгүнкү биздин кепкелигинде көрсөтүбүз ден соолук инвестиция өндүрүш жөнүндө болмокчу. Бүгүнкү биздин мейманыбыз Жээнәлиев Максат Сооронбекович болмокчу. Саламатсызбы, Максат Сооронбекович? Мынакей, эми биз башында ден соолук жөнүндө кеп калдык да. Бул ден соолук деген эмне экен? Ушу ден соолуктун баркын билдиңизби? Ден соолуктун да биз эми ден соолукту адам баласы өзгөчө мен кыргыз болгондон кийин кыргыздын баягы жашообуздагы нерселерди бир элестегим келет да. Ден соолук жөнүндө көп айтабыз. Ден соолук жөнүндө тосту көтөрөбүз. Ден соолук жөнүндө отурган жерден сүйлөшөбүз. Баскан жерде. Бирок ден соолукту ошончолук маани берип барктабайт экенбиз деп эсептеп калдым да. Көп айтканыбыз менен иш жүзүндө ден соолукка биз карабайт экенбиз. Бөлөк бир кээ бир улуттар салыштырмалуу да. Улуу орус элине салыштырсак болот экен. Кытай, Индиянын элдерине, түрктөргө. Ошон үчүн ден соолуктун баркын толук түшүндүм деп мен баягы аныгы менен айта алам. Себеби көп азап чектик. 4 жылдай ушу боор оорусу менен жүрүп анан бул ушундан улам ойлоп калдым да. Ушундай эле түшүнүк пайда болду. Бул бакыт эмне, бактылуу эмне деген суроолорду көп беребиз бири бирибизге. Үй бүлөдө, конокто, же болбосо чоң жерлерде. Бакыт деген бул өзү тирүүчүлүк экен да. Тирүү жүргөнүң бакыт экен. Мынакей, сиз ушул боор оорусун аябай азапкысын жедиңиз. Индия мамлекетине барып боорду алмаштырып келдиңиз да. Эми ушул боюнча мынакей сиздин бүгүнкү айтканыңыз ушул оорудан жапа чеккендерге дагы бир үмүт шоласын мындай күйүүсүп туруш керек да. Ушул боор алмаштырууда кандай болду? Сиз байланышка кантип чыктыңыз? Бул баягы көп жылдан бери ооругандыктан ар кандай жолдорду издедим. Боору ооруп атат деген баягы лабораториялык диагноз коюлгандан кийин биринчи үмүт менен эле ушу Кыргызстанда ушул ар кандай гепатит ооруларын айыктырган ушу инфекционный ооруларды айыктырган врачтар айыктырат дегенинен кайрылдым. Көп жерге Кыргызстандын ичинен өзгөчө Бишкектин частныйына дагы мамлекеттигине дагы барып жүрдүк. Бирок тилекке каршы мен ачык эле айтышым керек. Себеби чын айтуу менен биз адамдар өзүнүн жашоосунда Кудайга Кудай ишенет. Кудайга ишенгенден кийин бул калп айткан Кудайга жакпаган иш. Жакпаса эле өзүңдүн ден соолугуңа, чөйрөңгө зыян келет экен да. Кичинеден кичинеден. Ошондуктан бизде гепатит оорусун айыктыруу боюнча бизде адистер жок деп койсом болот. Ушул жерде атын айтуунун кереги жок. Көп ушул боюнча иштеп жүргөн, адистешкен врачтарга кайрылдым. Жана айткандай центрлерге бардык. Бирок тыянак болгон жок. Анан ушул элдик дарыгерлер ушул боорду оорунда калыбына келтирет дейт деген сөздөр менен ушул Кыргызстандын ичиндеги элдик дарыгерлерге да бардым. Акыры Тибетке бардым. Индия Тибетке. Анан ал жактан келип 1 жыл берде дарыландым. Мен ойлойм ошол элдик дарыгерлерде кандайдыр бир деңгээлде убакытта ошол мени ошол сактап жүрдү да деп эсептейм. Бирок бул жерде андан кийинки өнүгүштө жардам болбогондон себеби адам арыктай баштайт экен, тамакка ар кандай табит тартпай баштайт экен. Андан кийин ачууланып ушундай жинин келип ушундай кулк мүнөздү өзгөрүп кетет экен. Анан ошондой акыбалдардан жакын адамдардын, жакын достордун кеңеши менен ушул Индияда ушундай боорду алмаштырат экен. Мындай тирүү адамга которот экен деген немелерди угуп интернетке киришип, интернетте америкалык вариант, Израиль, Германиянын вариантын, түрктөрдүн вариантын баарын карап, Белоруссиянын окуп дегендей баарын изилдеп отуруп анан акыры ушул Индияга деп кызыктым. Себеби ушул
Индияга муну айтып калдыңыз, ошо кимдин аркасы менен ушундай немеге туш келдиңиз? Ушул мынау биздин шаардын атайын ооруканасы бар. Жанагы ал үйдүн астында. Ошол жерде бир жаш жигит кардиолог болуп иштейт. Ушул жигит өзү аябай жаны тынбаган кыйын аракетчилик болот, көбүнчө чет өлкөдөгү ушундай ушул багыттагы жүрөк багытындагы эмелерге катышып өзүнүн деңгээлин жогорулатканга аракет кылып жүрөт. Ошол жигит менен таанышып калып, анан ошол ушул Индияны сунуш кылды. Анан ал кишини ал жигит менен анан барып келдим бир жылдары. Барып Аполло деген чоң эларок деңгээлдеги ушул больница бар экен, бизче айтканда. Ошол жерде болуп консультация алып дегендей келдим эле. Анан дагы эми адам сразу эле барып анан бир органды алмаштырганга ошол өзүндөй кескиндүү керек экен, ар кандайды ойлойт экенсиң, жаман нерсе башыңан чыкпай эле жүрө берет экен. Бөлөк бирөөнүн айтканы кулагыңа кирсе кирип, аны эстесең эстейсиң, эстебесең жок, чыгып кетет экен. Ошондой кырдаалдарда жүрдүм окшойт бир жылдан ашык. Анан тиги өзүм эле ушу былтыр өткөн жылы ушул ошол бала менен кайра кеңештим, кандай кылам, менин акыбалым такыр болбой кетти деп былтыр ушул август июль айларында эле десем, ушул кайра эсиме салды, ушул жака барбайсызбы, мен жардам берейин, мен аякта главный менеджмент Аполлонун мен жакшы карым катнашым бар, чаламын деп анан түзүлү чалды. Анан ошону менен аяка учуп бардым. Анан ушул ар кандай себептер менен Аполлодо операция болбостон, Фортис деген дагы Индияда экинчи ушу дүйнөлүк масштабтагы госпиталь бар экен, ошого туш болдум да. Ал жерде ошол менеджмент менен таанышып калып, баягы мурдакы барганда ошол балдарга кайрылсам, анан алар жардам берип, анан ушул жерде операцияга туш келдик. Кудайга шүгүр, аларда ушунчалык адамга Фортис деген компания, Фортис деген компанияда ушунчалык адамга ушундай бир Аполлодо биринчи жалпы баягы лабораториялык анализ жүргүзүп, тигинтип анализдерди чыгардым дагы, анан ал жерде операцияга кайсы бир себептер менен болбой калган, Фортиске жана мен өзүмдүн тааныштарым аркылуу, индустар аркылуу анан Фортиске туш келдим. Фортисте эми ушуларда биринчи ушундай операцияга чейинки мезгилдердеги мамилелери, сестралардын, врачтардын, ошол дүйнөлүк масштабтагы имидждүү врачтардын адамга жасаган мамилесине эми бүр туруп адам мен өзүмө келдим да. Ушунчалык ыраазы болуп, ушулардын ушунчалык ак ниеттүүлүк менен, боорукерлик менен жасаган мамилелери, чынпейилдик менен чуркап жүргөндөрүн көрүп үмүтүм чоң болду. Врачтарды деле көрүп жүргөндө. Врачтар ошолор менен анан жаларды тааныбасам, Кыргызстандан ушу пациент деп алып келишет, тааныштардай мамиле кылып адамдын көңүлүн көтөрүп ушунчалык болуп анан операцияга бардык. Донорду эми ал жакта ушунчалык катуу экен, ушул донор боюнча, ушу пересадка боюнча ушул өтө катуу экен, закондон өтө коркушат экен, сыйлашат экен, закон чегинен такыр чыкпаганга аракет кылышат экен. Ошон үчүн өздөрүнүн ошол закону боюнча ошол ооруп аткан киши ошол алмаштыра турган органын өзүнүн туугандыкына байланышы бар, мүмкүн болушунча ата жагынан, болбосо аялы жагынан. Ошолорду гана которгонго уруксат болот экен да. Анан ошол процедурасын баарын өттүк. Мен өзүм инимдин аталаш инимдин 2-3 атай өтүп кеткен инимдин баласы, анан ал мен барам деп демилге кылып анан ошо операцияга бардык. Кудайга шүгүр, былтыр 11 декабрда ошол ишке ашты. Мына бүгүн сиз менен маектешип отурабыз ошонун жыйынтыгында. Канча саат операция жүрдү? Операция бул эме тиги жандуу боорду которуп салуу деген ушу да, живой адам
эметиги пересадкада. Ана кийин ошолки донорго 2.5 саат, 2 саат, 2.5 саат мурда алып кетип баштайт экен. Анын операциясынчы. Анан 2.5 саат, 2 сааттан кийин ошол пациентти, то есть орган ала турган кишини, то есть мени алып барды. Ошондо аныкы 8.5 саатка узарды деди саат. Белки 11.5 саат, 12 саат болду деди. Ушунчу убакытта калат экен, жазалат экен. Анан бир күндө ошол как раз баягы очередке коет экен, коляскаларда жатасың да. Ошо 5-6 кишиге ошо боорду коюп бир күндө жетишет экен. Ал көрсө ушул ошол пересадка, то есть тигини алып бияка органды алып коюп турган киши 2-3 өзүнүн жардамчысы менен боорду алып эле коюп анан кете береткен калган бүт врачтар, бир 10-11 жакын врачтар отуруп алып жанагынча мөөнөттүн ичинде ол боорду калыбына келтирип жамап туташтырып дегендей ошентип чыгышат экен да. Ошондо ушу бир күндө бир суткада ошол где-то 5-6 киши, биздин мен учурмөр 5 киши чыкты да. 5 киши чыкты. Операция жасагандан кийин сиз канча убакытта өзүңүзгө келип сүйлөдүңүз? Эми бул кыйын процесс экен, өзүң аны эстей албай каласың да. Бирок мен кийин ойлосом бөлөк жакта жашап жүргөндөй болдум да. Жүрдүм да, мен уктап атамбы же операция болуп эчтекени билбеймби же түшүнбү, муну айырмалаш кыйын экен. Көп эле киши операцияга болот ушул өңдү, бирок ар ким ар кандай айтып келип атпайбы. Мен сездим дегендери бар, андай мындай. Менде андай чувство болгон жок, бирок кийин ойлосом анан кийин мен врачтардан сурадым, эмелерден сурадым, кызмат кылып жүргөн сестралардан сурасам ошол бир күн операция бүткөндө ушу кечкурун ушундай оңгонго дейм кайра уктап ушинтип бир иши где-то 2 күн 3 күн ушул олку солку баягы бир ойгонуп уктап калып ушинтип жүрдүн. Окшойт да тигилердин айтымына караганда. Эми ошол жанагы адамдын органын алмаштырганда өлүп барып эле кайра тирилгендей болдуңуз да мындай айтканда. Эми боорду жарым кесип где-то 55% алат экен да. Эми бул жарып калган боордун оорусуна жараша алар проценттин отношение алышат окшойт. Анан конечно меники толук алды да. Ошондо баягы толук алып койду. Өлдүң да мисалы жоксуң да. Ну каким-то образом алар адамды тирүү кармап турат экен да, тигин алып бияка салышат экен да. Мен аябай кызыктым, менин жерден кийин сурап жакшы болгондон кийин айтып берчи, мен өзүмүнбү же өзүм эмесминби деген суроолорду берип анан ошондо ушуларды түшүндүрүп берди да. Мен айттым боорумду көрөйүнчү мен өзүмкүн десем сразу эле лабораторияга алып кетишет экен. Бүт ошо тижишенеге андай мындай өздөрүнүн тактикалары бар. Сиздин эски бооруңузду көрөйүн десеңиз анан ошентти ал тиякта деди көргөнгө көрбө кааласаң кийин биз эме көргөзөм деди да. Кийин деди анан кагазын көргөзөт беле же өзүмдү мен эме. Бирок андан кийин баягы тирүү калганыбызга сүйүнүп эле анан аны деле унутуп калдык баягы көргөндү же болбосо ошонун заключениясын алганга. Анан дагы бир нерсе, мындай нерседе ошол табигаттын өзүнүн сыры болот жаратылыштын. Мисалы ошол эле табигаттын бир сыры, биз кээде түшкө ишенбей кетебиз. Ушул учурларда түш көрүү да болот. Эмнелерди көрдүңүз ошол учурларда? Мен өзүмдү ушул жашка келгенче атеистмин деп эсептешим. Анан атеист болгонуң менен деле чөйрөңгө жашаган эли жериңе карап көз караштар өзгөрүп турат эмеспи? Ушул менде да ушул буга чейин деле олку солку болуп жүргөн учурлар экен да, ойлоп мындай кийин көз салып артымды кылчайсам. Анан бул ушундай бир учур болду. Кээде бирөөлөр ушул өңдүү нерселерди айтса бул башы шамалдап калыптыр деп баягы тамашалаган учурлар болгон да. Анан эми мен да ошондой учурга туш келдимби деген ойдо калам да азыр. Эми тиги дүйнө көрүнөт экен да. Мага мисалы менин мисалымда көрдүм да, көрдүм ата бабаларды көрдүм.
Бир жагынан ушундай бир сүндүктүү нерселер көрүндү бир жагынан. Бир жагынан тиги көрүндү ата бабалар турат ушул. Мен үй музей кылып койдум эле үйгө. Ошону бүт элек болчумун. Ошондогу ата бабалардын сүрөттөрүн калыптандырып, илип, художниктерге тарттырып дегенде болгон ошол боюнча көрүндү. Бирок алар тоонун боорунан көрүндү да. Мен дубалга илген портреттерде эмес, бир чоң тоолордун боорунда көрүштү да. Эң этегинде ошол өтүп кеткен менин атамдын энеси генерал Зейнолид Токтосунун формасынан турат. Чакыйып бул жерде торжественный жүргөн учурлары да. Мына ушундай учурлар болду. Анан ушул мен нары кетемби, бери кетемби, ушу кызыктай акыбалда мени карап турушат. Мен ошол жанагы биякта көрүнүп аткан жаман ушундай бир жүрөк түшүргөн нерселер жака мен бир мынтип ойум, бир мынтип ойум кызыкмын да, бир күч кармап турган сүйлө. Анан кайра жок болуп кеттим да. Көрсө ошол кийинки ушундай мен түшүнүп атам да, ошол мени ошол Кудай жанагы сынап жарып кетишти же калтырып кетишти ушундай болдубу деп ойлойм өзүнчө. Анан Кудай колдой деген ошо экен, кайра артка кеттим да. Артка кеттим. Анан 2-3 ушундай учур болуптур. Аттар жээлетип коет экен, жанагы боор кабыл алат, кабыл алган моменттер болот деген. Мененки 2-3 жолу стул ичип отуруп экөөбүз сүйлөшүп отурабыз, бирок да караңгы болуп кетип атты да. Кайра көрүп калам, кайра кадан көрсө ошол боор 2-3 жолу отказ бер. Отказ берген экен, кисе айтканда. Анан кийин врачтар айтты, ошол сен гениңер бир тукумсуң. Ошол чоң жардам дейт. Экинчиси мындай өзүңөрдүн энергетикалык эмеңер күчүңөр абдан жакшы экен дейт. Силер арык болсоңар дейт. Мен элдөндө түшүп кеткем да. Үчүнчүсү донорума тиги абдан ден соолук дагы киши экен дейт. Ал ошол 35-терге чыгып калган балам да. Ошол ушул 3 момент гарантия берди. 100%ке ошол жашап кетүүгө деп. Анан куттукташты да, сен эми индис болуп калдың деп. Ушундай учурлар болду. Сиз жанагы тоонун боорунан көрдүм деп атпайсызбы, ошол жана каза болгон ата бабаларыбызды? Эми алардын баары сөөктөрүн баары тоонун бооруна коюлган да мисалы. Ошондой тоонун бооруна коюлган. Чоң эми бабалардыкы мүмкүн ошондой, биз көрбөй калдык да. Мен чоң атамды билем жакшы, анын колунда чоңойдум. Зейнал атамдын колунда Сабыркүл чоң апамдын эпи атамдын эниси ушулардын колунда чоңойдук да. Анан аларды тааныйм, мен аларды тааныдым. Бирок ар жакта дагы аксакал апалар ак жолук салынган сакалдуу кишилер мындай жүзү аппак болуп көрүнбөдү. Ошолор ушул бабалар деп ойлоп койдум да. Алыста. Алыстан көрүп атам. Сөздүн башына келсек да, ушул борбору негизи ушул эмнеден башталат экен? Ошол жөнүндө да мындай консультация алабызбы? Ушул борбору эмнеден башталат экен? Эмне болгондо ушундай дартка чалдык? Мен жылга жалпы ушул ден соолугумду аныктап, тактап, лабораториядан өтүп, анализ алып койгон ушундай кыялым бар эле да. Анан 11-нчи жылы болгон. Анан бул жерде врачтарга бардым да, ушул жакшы бир чоң врач бар болчу, кыргыз аксакал эле. Республиканский диссерция менен мен эмете албай калдым, тапкан жокмун азыр. Ушул кишиге көрүнсөм просто бар турбайбы, ошол эменин белгилери, мындай боорунун белгилери бар экен. Мындан коркпо, мындай тамакты тандап тергеп ичип жүрө бер деген. Мында ар кайсы жердин лабораториялык эме челемдер ар кандай көрсөтүп калышы мүмкүн деп койгон. Ошол менен биз кадимкидей эле жашап жүрдүк. Анан 15-нчи жылы мен тиги эме кылдым. 14-нчи жылы декабрда дагы жолу көрүнүп коеюнчу, именно гепатитти алсам В деп калышты, В категориясы экен деп. Мен эчтекени ойлогон жокмун. Бир врачка бардым, эми мен гепатологмун, кыйынмын деп айтты, юфалиш дейт экен.
ошого ишенич менен бардым, ал ушундай бир эмени мактап американский дары андай мындай 37 миң сом үч кол андай ушу менен биз бүтүрөбүз батлыгын жаап коебуз деди. Анан ушундан баштап бир антип айткандай болбой калды, кайра күчөп кетти да ошол дарыны алгандан кийин. Мен аны дарыны бир 5-6 ай алдым, анан күчөп кетти, андан кийин аны токтотууга туура келди. Анан кийин казактардын дарысын ичтим, андан кийин могу республиканский гепатологический центр деп коет, ал жерге барсып ал жердегилер болсо тиякпайды, карабай турулу бере сатып алабыз деп кирген. Мен мүмкүн андай мүмкүн болбойт да деп ал жерлердин ушундай билимдүү болуп көрүнгөнүнөн таң калдым. Анан Софосүбүр деген бир эмени сунуш кылышты дарыны деп, анысын алып ичтик, бирок кымбат экен. Бирок эми ушундай болуп келдик дагы, 2-3 жерге бардым ошондой инфекциялык ооруларды дарылаган республиканский городскойлорго. Ошол дарыларын кабыл алгандай болуп жүрдүм, ушу 6 айдан 7 айдан ушу ооруларды алмаштырып алып. Ну, к сожалению, ал оору өнүгө берди. Өнүгө берди. Анан кайра алар ого бетер диета койду, номер 5-чи, номер 7-чи стол дешип. Ого бетер баягы дарыларды көтөрө албай кайра тамак кыскарып баары тең кошулуп ташып болуп кетти да. Анан бияктан жыйынтык болгон жок деп мен толук айта алам да. Ошон үчүн чет өлкөгө чыгып атып келдим. Эми негизи мындай караганда жол бергендей болуптур да. Мынакей сиз жана айтып атасыз, мен ушул башында эле баштаганда эле ушул ата бабаларым музейин түзүп, ошолордун арбагына сыйынып өзүнчө бир иш да кыла баштагам деп, ошолорду да колдоду, кудайым да колдоду деп бир эмелерди айтып атасыз да. Эми азыркы бүгүнкү күндө кандай сезип атасыз өзүңүздү? Кудайга шүгүр, мурункудан эмне айырма болду? Канча процент айырма болуп кетти? Мен мисалы ооруган жылдарды алып койсок, ошондо мен 15-чи жылы лечение баштадым да, февралда. 15 башталып 18 3 жыл, экизи менен 3.5 жыл кетип атат да. 3 жылды алып салсак ооруган мезгилде, аркы жылда кандай тың болсом ошол эле деңгээлдемин азыр. Кайра калыбыңызга келдиңиз? Этажда мен 7-чи этажда турам, жөө чыгам азыр. Жөө түшөм, машинеге азыр өзүм суу жайын машине аныда минбей жөө өзүмүн чыгарганга аракет кылам. Ушул адаптациянын период азырчы, дагы 2 айым бар. Бирок азыр тиги эменин индус врачтарынын айтымына караганда мен толук норма менен кетип баратат экен, кудай буюрса. Мен 3 ай адаптацияда болдум, операциядан кийин делде. Анан алардын көзөмөлүнөн кийин мен келгенме ушул 2 жума, 3 жума калды дейм. Эми аны биз да көрүп турабыз да, мурун сизди биз ооруп жүргөндө көргөнүңүздө капкара болуп карагып кеткенсиз. Анан ичиңизде шишип басып кеткен. Мынакей азыр ичиңизде шиш жок, өзүңүздүн өңүңүзгө келип, баягы мурункудай айткандай ошо бетиңизге кызыл жүгүрүп агарып өзүңүзгө келип калыпсыз. Муну көргөндөр дагы айтып атышкандыр да. Айтып атат, бирок эми ошол жаман кыйынчылык учурду уккум келбей деген, бирок айтып атышат эми эл жакшыдан алыштар бар, келип атышат бирден эки деп. Анан кудайга ошол ыраазычылык билдирип түрө да кылдым келип өзүм туугандарыма. Анан азыр ушул айтып атат, ушундай болчусуң, тигиндей болчусуң деп. Баса индустар госпиталден чыксам мен тиги мурдагы сүрөтүмдү көргөзүштү, алар карточка түшөткөн, ошол жерге чаптап коюшту. Ооруп жүргөнбү? Ооруп жүргөнү сүрөтүм, кирип баратканда тартат да, баягы операциянын астындагы мезгилде тартышат экен, карточкага чаптап коюпту. Ошону көргөзүп тамашалат, бул ким дейт. Анан мен карап чыкпасам, бул эме дейт, кыргыз дейт, тамашалап атышат да. Анан менди көргөзүп атышпайбы, өзү мени кайра күчкө алып келип, бул ким дейт, бул тиги эмес, бул индус Максат дейт. Толуп калдым дейт да, баягы көзүм чыгып ордуна калымды келгенде тамашалап ушинтип неме кылышты, айырма чоң экен. Индияда канча убакыт болдуңуз ошондо операциядан? Операциядан кийин ровно 3 ай. 3 ай.
3 ай жат дедиби же сиз өзүңүздүн ден соолугуңузду карап жаттыңызбы? 1 ай алар больницалык режимде кармайт экен. Андан кийин кааласаң төлөп жата берет экенсиң ошол госпиталда да. Кааласаң өздөрүнүн гостиницасы бар экен. Мейманканасы ошого барып жат. Алып келишти биз бекер өз машинасы менен алып келип келип турабыз дейт. Себеби дээли өтө чоң деп билесиңер. Ошон үчүн гостиницасына төлөдүк. Анан ошол жерде алардын сунушуна мен макул болуп 3 ай адаптациялык период ошол жакта калдым да. Алардын сунушу менин өзүмдүн эме макул. Болбосо кетип калган деле учурлар болду. 2-3 жигиттер райал жолдоштор кайра барышты. Операция кылганда эми 1 айдан баса бериш керек экен. Биякта кайра режим бузулар менен погодада башка аба ырайы. Анан кайра барып биз бирибизди билип калдык да. Ушул эле чоң индияда 5-6 кыргыз бат эле таанышып алас. Анан алар звонит этип келбеңиз. Ошол жактан адаптациялык период өткөрүңүз деген жаш балдар, жаш кыздар, ошол аялдардын сунуштарын уктум. Кайра алар барып кайра ошол жакта кайра дарыланы өткөрүп алышат. Бирөөгө калды ошол биздин учурубуздан мурдагы баргандар. Сиз кайра дарыланып баргандар да болду деп атасыз да. Анан кийин бул негизи баягы адамда ишеним деген жакшы нерсе бар да. А бирок алданып калгандар дагы индияга алданып калган учурлар да болот. Мисалы жана башка булактар менен. Алар кандайча болуп алданып калыптыр ошону да бир байкап чыктык көрүп. Андан жакшы биздин ооруган кыргызстандыктарга пайдалуу сүрө деп. Мен Азамат деген бир жигит ушу кайрымдуулук фонд түзүптүр. Өзү түштүк жакка түзгөн экен. Азыр ошол аркылуу барып калышты деп терден уктум да мага да чалышты. Алар ушул бир кыргыз боордошторуңарга жеңилдик болуш үчүн бир интервью кылып коюп кедегиле деп анан эми дээлде келгиле дедим бирок жол алыс эми ар кандай шаар чоң көнөт эле. Анан келе алышканга окшойт. Ушул бала жардам берип атат да. Анан ушул жол жакшы. Себеби алар бүт татынакка алып туруп контракттарды түзүп алдында ала ошо диагноз кылып жана сиз айткан жерди билет сиз операция билет ошол аполону дагы билишет фортусу да билишет негизи аполон менен фортус анан жайпи деген дагы бир клиника бар экен ошол боюнча түзүүчү болуп кыргызстанда өзүмөр мен эми интернеттен окудум балдар жаш балдар кээ бир кишилер каза болуп калган экен аттары кайрылуу болсун ошолор ошол клиникада болду бирок ал тигердеги маалымат караганда ал атайлашып мына специализация болгон госпиталь эмес ал ошол үйрөнүү деңгээлинде жүргөн госпиталь экен деп айтылды анан бул мисалы фортистеги вивек деген врач это главврач и ошол фортистин эмеси башкаруучусу ушул киши ушул тирүү боорду алмаштыруу боюнча ачыкка чыгарып илимий жактан ачып далилдеп практикалык жактан иш үстүнө ашырган киши ошо да ошо кишиде аполодогу тигекил гуал деген ушундай эле должностьто ошондой эле главврач ошол ушул вивектин окуучусу да мен вивек менен да таанышып калдым тиги гуал менен да тааныштым жанагы биздин кардиолог жигит аркылуу да анан эми интернетте деле бар бул информацияларчы ошон үчүн жанагындай Азамат түзгөн уюмдар аркылуу барса корболбойт анан жеке өзүнчө кимдир бирөөлөрдүн үгүттөөсү менен барса аябай тоскоолдук учурайт себеби тил билбейт тил билсең да медициналык тилдерди сен толук түшүндүрүп бере албайсың каяка жатыш керек кайсы маалда көп эмелер болот экен да ошон үчүн мен айтат элем ошол жанагы кайрымдуулук фонду аркылуу барса корболбойт и көп дагы акча тыйынга чыгашы болот да акча тыйын демекчи канча акча кетти эми ал жерде жана сиз операция болгон меникине мисалы 28 мың доллар акш доллар 28 мың доллар ошонун ичинде пересадкасы болот анан пересадка чейинки дарылоосу болот анан бир ай жаткандагы чыгым бар ошол ичине кирет анда жакшы кетти 28 мың арзан кетип а биз азыр башка маалымат каражаттарын уктабыз 60 миң доллар кетти бирок небересин жоготуп алган биринчи сандуу мен уктум таң калдым каяка көрсө жана мен айткан жайпи деген клиникада болгон экен ал окуя мен ал клиниканы атайын барып көрдүм
Чоңызда, не? 7-8 этаж. Анан азыр мен ушул сиздин ушул ден соолугуңузда чың болуп, бекем болуп келгенде, мобуреки чачыңыздагы карар кандай болуп калыптыр? Ушул чач өсү кандай болот азыр? Шулардан дагы эметет бекен. Эми операциянын астында баарын тазалайт экен. Болгон чачты бутуңа чейин тазалап салат экен. Анан ошондон кийин 11 декабрда болгон тазалады, затын кайгынан чачты алып дегендей. Ошол 11 декабрдан берки бүгүнкү күнгө 2 жолу алдым да чачты. Бул экинчи өсүп келаткан нерсе. Анан мурдай деген ошондой эле болчу, өзгөрүш жок. Калыбында калды. Бирок анан кыздарым айтып калат, карарып баратат окшойт дейт. Эмне карабайт? Карап көрсө деп. Өзүм сезет экен да. Эми значит мунун баары боору деген кан экен да. Фильтр да. Биринчи эле ошол жана эгер транспортту алсаңыз, мен тилерин түшүндүргөндөн ушундай ойлоп калдым. Жанагы биринчи, экинчи очистка бар да, грубый тонкий очистка. Ошонун экөөнүн функциясын ушул аткарат экен да. Адамда. Анан мынакей сиз ушул келериңиз менен жакшы жаңылыктар болду. Ошондой эле сиз ошол жактан чыгаруу менен сразу Санкт-Петербургтан көрүп калдыңыз да. Москвадан. Москвадан көрүп калдык. Мына ошондо жана ишкерлердин социалдык экономика инвестиция тарткан боюнча сизди Евразистин төш белгиси менен сыйлады. Мынакей азыр төш белгиңизде турат. Ушу менен сыйлады. Сиз ошого барыптырсыз. Мисалы. Бул алганда кандай сездиңиз өзүңүзчө? Ушу айыгып дагы. Анан кайра ошондой чоң публикага барганда да. Операциядан кийин биякта биздин мен компания бар. Компания Куранды Девелопмент деп аталат. Ошонун менеджменти мага чалды WhatsApp менен. Агай ушу сизге приглашение келди. Каяктан? Москвадан. Эмне болду? Орден сыйлык болгон атат. Былтыр бир представление биз толтуруп жөнөткөнбүз. Себеби алар запрос берген да. Анан мен анан ооруп атып ага деле көңүл бөлгөн эмесмин. Ушундай эми келип атат, показатель туура келип калыптыр. Алардын өздөрүнүн бир критерийлери бар окшойт. Мен сураган анан анда келсе толтуруп жиберип жибергиле, болгону болгондой деп койгон. Ошон менен кетсек анан тиги эмеде ошол операциядан кийин салбычы чакыруу келсе деп анан салдырып алып эмесем ушул 17 мартка келип ошол ордерди тапшыруу аземине катышууңузду сурайбыз деп ошентип келиптир. Анан кубанбай койбойсуң да. Кубанбай койбойсуң, анан бул жерден аябай кубандым. Менин ден соолугумдун көтөрүлүшүндө дагы дем берди. Республиканын чегинде кылган эмгегимди ушул Евразис ушул эметип салмактап баалап атканда ал жерде ушу эки критерий менен мени кабыл алышыптыр. Производствого кошкон салым. Себеби биз горный оборотный комбинат курганбыз. Биздин улуу урматтуу президентибиз ошол кезде премьер министрди барып көрүп таанышып кеткен. Ошоларды анан дагы бир эки жерде бир геологиялык чагылдыруу иштерин жүргүзүп атабыз. Муну анан мен ушул көп жылдан бери ушул англичандардан, орустардан, Южный Кореядан, Кытайдан инвесторлорду тартып көп жака киргизген. Ушунун баары ушул топтолуп келиптир да. Топтолуп келип анан ушу экономикага кошкон салым анан инвестицияны Евразия өлкөлөрүнө киргизген салым деп ушул эки критерий менен ушул Евразия экономикалык шериктештигинин тиги почетный ардактуу атуулу деген орден беришти. Мен сизди бир эмоция калдырбайын дедим эле да. Бирок ал эмоцияга, ал энергияга сиз өзүңүз кирип кетиптирсиз. Башкача айтканда ушул Индиядан келери менен ушул өндүрүшкө кирип кеттиңиз. Өзүңүздүн иштеп кеткен баягы иштерге иштеп кеттиңиз да. Анан ошолду көрүп туруп мен бул суроону бергенге туура келди да. Бүгүнкү күндө ушул инвестицияга кандай көз салыш керек экен? Инвесторлорго. Мына инвестициядан акча алып келип атышат. Мына сиз акча алып келдиңиз. Анан ачыгын айтканда ал жерде өрттөштү дегенде инвестиция кандай көз салыш керек? Бул биздин азыркы жашообузда эле эмес. Бул негизи ушул адам баласынын жашоосунда карама каршылык болбосо
өнүгүш болбойт. Бул бир. Экинчиси ушул акча салымдар болбосо дагы өнүгүш болбойт. Үчүнчүсү ушул ошого жараша шарттар түзүлбөсө өнүгүш болбойт. Ошон үчүн азыр өнүккөн мамлекеттер дагы инвестициясыз өнүгүүгө мүмкүн эмес экендигин аны баарыбыз дегенде далилдеп калдык. Мен ушуга бир жакшы эми тиги жерде да жөн жатпай көнүп калыптырмын. Ошол бизнес центрге бардым. Бирөө медицина багытында, экинчиси токен багытында. Ошол менеджерден сурап, картадан көргөзүп, аны алып барыш менен ошол жерде да ошол бизнес центрдеги тийиштүү адамдар менен маектештик. Индустриядагы мына өнүгүү боюнча азыр бир 10 мамлекеттин ичинде жүрөт, биринчи 10 мамлекет. Ошол ушуларды инвестиция алат экен. Инвестиция киргизет экен, таң калдык. Өнүгүп аткан мамлекеттин катарында кирген индустриялар. Мисалы, автомобиль куруу боюнча азыр жана Toyota ошонун конструкторский чоң компаниясы ушул жака кирип атыптыр. Индияга. Suzuki-ники ошо инвестицияны коргомок тургай бул инвестицияны чакыруу болуп атпайбы ал жакта. А келгенде алардын иштеши боюнча камсыз кылуу жагдайларды тууралап шарттар түзүп берүүдө сөз жок экен. Мындай биздегидей проблема жок экен. Бизде мына каршылык эле көрсөтүп атышат, инвестиция кирсе эле каршылык көрсөтүп атат. Биз кыргыздар эмненин негизинде өнүгүп кетерибизди түшүнбөй эле өзүчө болуп атабыз. Бизге негиз эмне керек? Экономиканы өнүктүрүп, мамлекетибизди бутуна тургузуп, элдер жакшы жашаш үчүн ушул булак болуп атпайбы? Бир булактын бир ушул. Анысы жок, мен карап туралык. Бизге караганда инвестицияны абдан жакшы уюштуруп болгон Казакстан. Бизден 50 жыл алдыга кетип калды деп эсептендим. Экономикасы боюнча дагы, жашоо шарты боюнча дагы, жана башка көрүнүштөрү боюнча да жашоосу. Ошон үчүн инвестицияны толук адамдарга жеткирип түшүндүрүү боюнча эми өзүм ошол тарапта иштеп атканда эми ушул жагын эле айткым келет. Өкмөт өз деңгээлинде колго алмаса болот. Ушу менен качан кетсең жүрө беребиз. Ушундай бир индет бар бизде. Ушул биз муну кийинки муунга калтырабыз деп. Бул адам баласы жаралгандан берки ушул жер байлыктары кайсы бир мезгилде учуруу менен ошол учурда жашаган адамдарга кызмат кылуу учурлар болот да. Токойдун же болсо жер байлыктан. Ошого биз азыр туура келип отурабыз. Мурда кичинеден кичинеден болуп келсе. Анан балдарга ошол иштелген бай өлкөнү калтырышыбыз керек. Жакшы өлкөнү калтырышыбыз керек. Ар кандай ошол мисалы бүгүн бир жерде тоолор районунда жашайбыз. Катаклизм деген бар. Мүмкүн ал жер ырчыштар эртең жылып кетиши мүмкүн. Ал жерден ошондой деңгээлде нерсени таппай калышыбыз мүмкүн. То есть ушундай көп аргументтер бар да. Ошон үчүн ушул ошондой кичине туура эмес түшүнүктө жүргөн элдерге түшүндүрүү иштерин өкмөт алыш керек. Бизде мына жергиликтүү бийлик бул жакта баарын айтпайм. Көп жерде туура эмес мамиле кылат, туура эмес иштейт. Алар инвестиция тартуу боюнча такыр түшүнүктөрү жок, мындай жакшы кабыл алышпайт да. Баардык бийликтин бутагы эмес. Ошол көп жерде ушундай да. Мисалы жергиликтүү бийликтерди айтайын. Мен 3-4 облас менен иштешем азыркы мезгилде. Баарын салыштырып отурам да. Кайсы жерде ким кандай мамиле кылат. Мисалы Көл абдан жакшы. Мына губернатор былтыр болгон экен жаңы. Ушул иши баш болуп, акимдер, айыл өкмөттөр аякта бир проект бар. Советник болуп ушу инвестиция киргизген. Ошолор дагы ошол айсыз кубанып иштеп атышат алар. Ушулар айыл өкмөттөрү өздөрү ой кел тез баштабайсыңар, бизге жумуш бербейсиңер деп. Карачы кандай түшүнүк. Сожалению нарындан да эмес. Соттон сары да биздин Тогуз-Тороодо, Чаткалда, Алабукада, Чоң Алайда ушундай жерлер көп. Ошон үчүн ушуну абдан жакшы суроо да. Ушуну өзү өкмөттүк деңгээлде кармаш керек. Бир парадокс бар да. Мына бүгүнкү күндө ушул эле учурда алтынды кармаган ишкана банкротко чыгат. Кыргыз алтын мисалы. Бүгүнкү күндө анын деле айлана тегерегисинде мисалы ошол эле макмал алтын же жана башка жерлерди карап көрсөк жана сиз айткандай Нарында дагы жанагы Султан Сары деген
Бұл өмде деген парадокс, алтынды қармаған ешқана банкрот көшілер. Біздің азыр ұшыл токен жағын істегендерден, ұшыл жақымынан байланшып болған министерство, ведомстволардың, жаусақ жаңына қызыққан қырғыздардың ұшыл орлы чекеті де, орлы чекеті. Себебі тура ұшылды, тілекі қаршы, біз алтынға, алтын қорына ие болған бірден бір бай өлкелердің қатарымызды есептеп жүреміз. Аны барлық жерде жазып айтасыз. Анан ошондой жерде иштеп аткан, туруктуу иштеп аткан алтынды өнүктүргөн бир кездеги концерн кийинки мезгилдеги ачык акционерди кооп өзүнөн өзү токтоп калды. Анан кийин ошо банкрот болду, иштете албай атат, инвестор келбей атат деген сөздү мен ошол кишинин бийлигин болсо башкача жазаны айта элем да. Мен билем ал кишилерди. Алардын саясаттары дегендердин баары кетири. Алардын ойлогону атуулук эмес, мекенчил эмес. Кишине патриот болуш керек, уялыш керек, Кудайдан коркуш керек. Ну, кээбирлери ошол жетекчилигинде беш убак намаз окуйм дейт. Бирок кылган такыр кетири. Ошон үчүн андайларга Кудай жардам бербейт. Жардам бербеген натыйжасында иш төмөндөп кетти. Ну, сожаление, ошол алтынды ушул ушундай жерге алып келип, ушундай деңгээлге түшүп койгонду жазалаш керек эле. Аппарат тиги мамлекеттин механизми аркылуу. Андай да болбой атат. Анан мына азыр алтын боюнча түзүлгөн чоң бир кездеги концерн азыркы АК булар иштебей турат. А жанагы инвестиция келип, анан дойлоп отуруп, азыр Кыргызстан алып көбүн инвестор алгандар ал кыргыз алтынын менеджменттин ролу то есть эмгеги эмес. Алардын эмгеги эмес. Алар издеп тапкан эмес, алар өздөрү келген. Ырас кыргыздын кыргыз алтыны деп аталгандан кийин кыргыз алтын эч кимди кошпой туруп өзү иштеп келаткан мекеме иштеп кетиш керек эле да. Менин оюм ошондой. Бул түздө түз менеджменттин күнөөсү. Рахмат, мынакей биздин айтып атат, биздин дагы убакыт саатыбыз келип калды. Кандай болгон күндө дагы ошол иш дагы, иштин жүрүшү дагы бул адамдын ден соолугун дарылайт. Ошондуктан мен сиздин ошол ден соолугуңузга байланыштуу жана ошондой эле ошол ден соолугуңузду армап турган ишиңизге байланыштуу дагы мен суроо берип кеттим окшойт. Анан сиз менен биз кеп келгенде көрсөтүү үстүндө болдук. Биз көрүүчүлөргө кеп салдык, кеп куруп бердик. Ушул ден соолукта болуңуз. Жакшы биздин көрүүчүлөргө да жакшы нерсени айттыңыз. 60 миң, 70 миң доллар экенде башын кармап тургандар, мынакей сиз айткан 28 миң десе, буларда көз ачылды окшойт. Ар бир коем кушуну табалы деп ушундай бир аракет кылып өзүнүн ден соолугу үчүн да күрөшүп мынакей отурат деп сизди көрүп жанагында иши жөнүндө да айтып эмоционалга берип атат деп сүйлөп атат деп сизди көрүп да алар дагы бир бел байлап мен айга турбаймын деп бир үмүт шоолалары бүйдү окшойт да. Сиз ушундай нерселерди бүгүн сиз жаратып бердиңиз. Башкача айтканда сиз ден соолугуңуз аркылуу бирөөлөргө сооп да кылдыңыз. Ушинтип келип бергениңизге чоң рахмат. Ал эми биздин көрсөтүүбүз кеп келгенде болду. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушу менен биз өзүбүздүн көрсөтүүбүздү аяктайбыз. Ал эми көрсөтүүнү алып барган мен Кутту Мединбазар Кулов болдум. Саламатта калыңыздар. Саламатта.